Золотой квадратикте, Караколдон, достор, 200 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган, баардык шарттар менен, кышында уже гостиницага көнүп калган кардарлары менен кошо угловой көчөдө жайгашкан 11 сотук жери менен сатууга чыкты. Караколдон Бишкек шаарынан алмашуу жолдору да каралат. Баасы 259 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору барылат. Өйдө жагын ала турган болсок, Жеңиш парк, Победа. Бул жагын ала турган болсок, достор, аэропорт. Өйдө жагын ала турган болсок дагы, лыжный база, өзүңүздөр билгендей, Каприз Караколдо жайгашкан. Ысык суулар бул жерде жай кышында, кышкысындагы гостиница кылып иштете турган болсоңуздар, өтө сонун мүмкүнчүлүк. Дагы пристройка кылам десеңиздер, абдан кенен место бар. Сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөр абдан кенен. Королькова менен Московскийдин кесилиши. Оң тарабын ала турган болсок, аэропорт, сол тарабы Гебзе улицасы болуп калат. Анда эмесе, достор, бул жакта азыр кызыл китепте 7 сотук, фактически 11 сотук болгон, 200 квадрат метр, кызыл кирпичтен салынган гостевой дом, достор, сатууга чыкты. Анда эмесе, азыр толук кандуу көрсөтөлү. Достор, кире бериш киргенден ушундай чекчейген навес. Сол тарапта ала турган болсок, ушундай жашылдандыруулар. Ар жагына өтө турган болсок, достор, азыр пристройка кылам десеңиздер да, абдан кенен место бар. Эң негизгиси, достор, эки жагынан тең көчө кеткен, угловой көчөдө жайгашкан. Отдельный машина менен, автоунаа менен киргенге жана ошондой эле момундай кылып туруп А-фреймди тизе турган болсоңуздар, достор, бул жерде золотой квадратикке кире турган жер, гостиница өтө баалуу, достор. Арт жагында өзүңүздөр көрдүңүздөр, негизги трассадан бул жерде центральный канализация келген, жаз менен кошулат деп атат. Анда эмесе, үйдүн ичин көрсөтөлү. Анда эмесе, достор, мына оң тарапта очок гана орун алган. Достор, бул жагында бир отдельный бөлмө орун алган, гостевой сыяктуу. Достор, анда эмесе, кире бериш жаркыраган потолоктору бийик, кызыл кирпичтен салынган. Оң жака өтө турган болсок, бул жерде суу, мына бул жерде болсо кухня жайгашкан, терезелери пластиковый, отопление кирген. Достор, түз өтө турган болсок, холл абдан кенен болгон, терезелери дагы мансардный, өзүңүздөр көргөндөй, жаркыраган. Достор, эмгекти баалай билиш керек дегендей, бул жер, өзүңүздөр көргөндөй, зал. Бул жерге өтө күчтүү эмгек кетиптир, чынын айтканда, үйдү салуу үчүн. Эмесе, экинчи кабатты көрсөтөлү. Лестницалар кара жыгачтан, өтө сапаттуу. Мына караңыздарчы, кандай гана жаркыраган. Бул жерге уже коноктор келип эс алууга ушундай гостевой дом болуп берилип жүргөн. Мына бул жерде төрт кровать орун алган. Күн батыш тарабында, кечке чейин терезе, күн тийип турат. Ошондой эле бул жерде экинчи кабаттын санузели, экинчи кабаттын экинчи, бул жерде гостевой дом. Ар бир бөлмөдө телевизор. Бул жагы да абдан кенен, жаркыраган. Мына массажный стол, бул жагында дагы өзүңүздөр көргөндөй, дагы бир бөлмө, ар бир бөлмө бер. Мына бул жерде дагы бир экинчи кабаттын экинчи санузели. Түздөн өз байланыш номери 0500 07 23 82 номерлерине байланыша бересиздер. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, Караколдон өтө чоң участок, үйү менен кошо, постоянный киреше. Достор, бул жерде жакын арада сезон келатат, катталып, сөзсүз түрдө бөлүшүп кетиңиздер. Базар жок, Элдар Доллар каналдары кызматтабыз. Ассалам алейкум.